келген дагы жакшы көрчүмүн. Үйгө карагандачы, сабак өтүп жатып, турмуш менен байланыштырганга аракет жасайм. Окуп бүтүп алсынчы деп ташкан күнүм деле болду шпаргалканы. Балдардын динамиктерин текшерип отурганда кимиңер күчтүү, көп баалсаңар, мына ошолорду сүрөттөр менен илип жазып турганымда мугалимден окуучу эмнен өтөт деп ойлойсуз? Сабак өтөм деп коркуп да, ыйлап да жүргөн күндөрүм болду. Экзаминдик столдо бардык отуруш керек дегенде бир окуучум жок. Үйүнө чейин барып кийиндирип келген күндөрүм да болду. Ар кандай инсандар, кесиптин ээлери чыгат. Мына ошондуктан билимге ээ болгула. Вакыт берип кое турган болсо, мен кайра эле мугалимдик кесипти тандамакмын. Урматтуу эле көрүүчүлөр, назарыңыздарда мугалим Мөмөлдөрак көрсөтүүсү. Бүгүнкү эфирибиздин каарманы кыргыз тили жана адабияты мугалими Назир эжебиз менен маектешебиз. Негизи эле мугалимдик кесип бул балалык кезиңиздеги кыялбы же болбосо ата-энеңиздинби же жакын инсандардын сизге болгон кеңешинен улам ушул мугалимдик кесипти тандадыңызбы? Эми ар бир адамдын өзүнүн сүйгөн кесиби болот эмеспи? Мен ошол окуп жүргөн убакта эле ушул эжелерден дей болсом деп үмүт кылгам. Ошон үчүн 11-ди бүткөндө эле окуу жайга тапшырып ошол мугалимдик кесипти аркалап иштеп келе жатам. Ушул мугалимдик кесиптин экинчи жагы, түйшүгү, анын оорчулугун кеп калсак. Эми ар бир эле жумуштун түйшүгү болот эмеспи? Мына ошол сыңар эле мугалимдик кесипти мен оор деп айта албайм. Себеби дегенде балдар менен үйдөгү оокат тиричиликтен көрө ошол мектепке келип ошол балдарга өзүңдүн билген нерселериңди алардын кыял жоруктарын окуучулар менен бир маек курсаң тескерисинче эс аласың окшойт. Мугалимдик кесипти аркалаганыңызга канча жылдын жүзү болду негизи? Мен эми 11-чи класста окугандан баштап эле ушул мугалимдик кесипти жакшы көрүп иштейм деген үмүт менен иштегем. Азыркы учурда мен 30 жыл толуп 31-чи жылга бара атат иштеп келе жатканыма. Мугалимдик кесипти негизи бүгүнкү күндө баягы жаш муундарды зет мууну деп атат да. Аларга билим берүү себеп дегенде билим берүү өтө татаалдыкты талап кылган учур. Деги эле бүгүнкү муунду билимге сугарыш үчүн, билимди кылып тарбиялаш үчүн кандай бир усулдук методикаларды колдонуш керек мугалимдер тараптан? Азыркы күндө мурунку балдарга караганда салыштырмалуу өзгөчөлүктөр болуп жатат. Себеби дегенде техниканын өсүп өнүккөнү азыр көрүнүп турбайбы? Мына ошондуктан балдардан биринчи мугалим өзү окуп билим алса, анан барып ошол кокусунан балдар суроо берип калса жооп бере албаган мугалимдер болбой, ошол берген суроолордун баардыгына жооп бергенге аракет кылышса дейм. Өзүңүз айткандай эле сиз мугалимден окуучу эмнени өтөт деп ойлойсуз негизи? Окуучу мугалимден жаңылыктардын баардыгын күтө алат. Себеби дегенде ошол эжедей болсом, агайдай болсом деген баягы балдарда дагы өздөрүндө үмүт болот да. Анан баягы окуучулардын көзүнчө мугалим өзүн үлгүлүү алып жүрсө, ошол өзүнүн кесибин сүйүп, ошол кесип тууралуу берилген суроолордун баардыгына тең жооп бере алса дейм да. Анан мугалим бир жагынан сабак берип, экинчи жагынан мугалим деген окуучунун экинчи атенеси дейт да. Мугалим кандай сапаттарга ээ болуш керек дагы? Адамгерчиликтүү. Балдар менен тил табыша алыш керек. Ар бир баланын кыял жоругун билиш керек да. Ар бир баланын 30 жылдан ашуун баягы эмгек тажрыйбаңызда кандай бир окуучуларга байланыштуу кызыктуу окуялар бар болду экен? Ооба, 30 жылдын ичинде мугалимдик кесип менен эмгектенип келе жатам. Мына ошол жылдарда баягы көп эмгекти, тажрыйбаны талап кылат экен. Мына ошол эң биринчи иштепкен күндөрү мугалимдик кесипти каяктан тандадым эле, ушул балдарга кантип эме кылам деп, сабак өтөм деп коркуп да, ыйлап да жүргөн күндөрүм болду. Анан баягы
günü baştağından baştap экзамен учур болуп калды. Экзамен учурунда баягы саат 7'de таң атпай келип окуучулардын баардыгы тең тур эме экзамендеги столдо баардыгы отуруш керек дегенде бир окуучум жок. Директорго сууша баштады, окуучуңду тап деп. Мен ошондо үйүнө чейин барып кийиндирип келген күндөрүм да болду. Күндөрүм ошо баланы эптеп окусун, бүтүп алсын. Ушул көйлөккө ээ болуп калсын. Деп үйүнө барып тургузуп келген күндөрүм болду. Жана ошондой эле бул кесипте кыйынчылыктар деле баягы мугалимде үйрөнгөнчө болот эмеспи? Мына ошондо каяктан мен ушуга окууга өттүм эле. Андан көрүктүрү дарыгер эле болуп алмакмын деп да жүрдүм. Себеби дегенде баягы сурамжылап карап келе турган болсок, эң биринчи аскердик күч биринчи орунда турат экен, экинчи дарыгерлер, үчүнчү мугалим турат эмеспи? Мына ошол мугалимдик кесип эң эле оор экен. Ошол кесипти сүйгөн адам гана мугалим болуп иштей алат экен деп мен ушундай ойго келдим да. Себеби азыркы заманда мисалы мугалимдер акысына карап иштейт. Мисалы маянасы аз болуп калса эле, жок, мугалимдик кесипке эмес, сыртка ар кайсы жака иштеп кетип калып жатышпайбы? А тескерисинче ошол кесибин сүйүп ошол менен иштей турган болсо, ал адам ошол кесипке жетише алат, ийгиликтерин көрө алат дейт элем да. Сиз жогоруда белгилеп өттүңүз кызыктуу учурларды. Окуучуларды үйүнөн тургузуп келдиңиз да. Эми үйүнөн тургузуп келген окуучу экзаменде жогорку деңгээлде берет дегенге эч ким кепилдик бербейт да. Ошол учурда мугалимдер эми ошону үйдө көтөрмөлөш үчүн шпаргалка ташыган күндөр болот да. Эми ал деле өзүмдүн баягы окуучум да, класс лекчер болуп да иштегем, сөзсүз түрдө ал жерде директорлор бар, завучтар бар. Анан баягы балам ушул 11-чи класска чейин келип туруп баягы аттестат албай калабы деген ойдо болом дагы. Андан көрөкчө ошол окуп бүтүп алсынчы деп ташыган күнүм деле болду шпаргалка. Элет жеринде көбүнчө сана эптештирүү деги эле билим берүүдө техниканы колдонуу жагынан бир аз артта калган сыйт. Азыр биздин өзүбүздүн мектеп тууралуу айта кете турган болсомчу, биздин мектеп техника жагынан жакшы эле өздөштүрүп алдык. Себеби дегенде ар бир кабинеттерде телевизорлорубуз бар, ноутбуктарыбыз бар, компьютерлерибиз бар. Баягы заманбапка ылайык мектеп. Ошого ылайык баягы окуучуларга билим берүүдө дагы техниканын мугалимге жеңилдетет экен техникачы. Мына ар бир мугалимдин астында турат азыр, иштеп атышат баардыгы тең. Жаңы ошол окуучулар менен иштеп турган учурда самолет, анан ат, машина болуш керек. Машинанын сүрөтү менен балдарга билим кылып, баягы класстык балдардын денениктерин текшерип отурганда кимиңер күчтүү көп баа алсаңар, мына ошолорду сүрөттөр менен илип жазып тургам да. Анан баягы окуган окуучу ошол жерде өзү эле билинет, аракет кылат окуучулардынчы. Эми анын баягы кээ бир балдар ар кандай болушу мүмкүн да. Ошон үчүн балдардын ар биринин кыял жоругуна карата деп атпаймынбы, окуусуна карата дагы бир жаңы методдорду колдонууга аракет кылып иштешибиз керек да. Анан мугалим мөмөлү дарак деген сөздү кандай түшүнөсүз деги эле? Мугалим мөмөлү дарак. Себеби дегенде ар жылы мугалим баягы окуучуларга билим берүүдөн тайманбайт, улам бир жаңы окуучуларга билим бере берет. Ал эми мөмөлөрү улам бышып мектептен учуп кете беришет. Анын ордуна кайра экинчи муундагы балдар келет. Ошол мектептен учуп кеткен балдар эми башка жака барганда жеңишке ээ болуп, же болбосо окуу жайларга өтүп кетсе, бул жакта туруп деле биз сүйүнөрүбүз, бул балам баланча болду депчи, ийгиликтерге жетишти деп. Ошол бышкан мөмөлөрүбүз жакшы болсо, мугалимдин бул өзүнүн иш аракети жана ошондой эле жетишкендиктери деп ойлойм. Бул кесипке иштегениме мен өкүнбөйм. Себеби дегенде 4 классты бүтүрүптүрмүн 11-чи класстан бери. Анан ошол балдарымдын бүт баардыгы тең ийгиликтер менен жакшы жетишкендиктерге ээ болдук. Жана ошондой эле грамоталарга, эл агартуунун значогуна ээ болдум. Областтык, республикалык
мактоо баракчаларына дагы жетиштим. Сиз менин ордуна журналист болсоңуз, ошол мугалим болсом, кайсы суроону карат элеңиз? Сен мугалим болсоңбу? Мугалим деп кесип ошол учурда эле, мисалы, эртеги сага мындай деген суроону берим келип жатат да. Мен мугалим болсом, азыркы заманда кандай окуучуларды кантип окута алат элем деп өзүң ойлойсуң? Кантип мен аларга тарбия берет элем? Ошол суроого өзүңүздөн жооп алсаң анда эмес. Мен өзүм. Эми окуучулардын баардыгы тең мурунку замандагы окуучулардай боло албайт сөзсүз түрдө, заманбап деп айтпайсызбы? Ошол ар бир окуучунун кыял жоругун билип, алардын окуп алган жөндөмдүүлүгүнө, жөндөмдүүлүгүнө жана ошолорго карата мамиле кылабыз азыр ар бир окуучулардын баардыгына тең. Мугалимди аркалап иштеп, эмгектенип келе жатып, азыркы күндө 4 баланын энесимин жана ошондой эле небере чөйрөлү болуп калды. Жана ошондой эле ар бир балдарым билим алсын деп, ар бирин азыркы күндө мен мугалим болсом, балдарым да мугалим болуп иштеп келе жатат баардыгына тең. Көбүнчө убактыңыз ушул мектепте өткөндөн соң балдарыңыздан балким сөз чыкса керек, учурунда балким көп нерсени түшүнбөгөндүктөн сизге, бизге караганда мектеп жакын, окуучуларыңызды сөйөсүз деген. Эми андай суроолор болот, сөзсүз түрдө болот да. Анан эми баягы тескерисинче мен жумушка келгенде аябай жакшы көрчүмүн. Үйгө карагандачы. Жумушка келгенде балдар менен баягы сабак өтүп жатып, мен рахат алам же болбосо эс алам десем жаңылышпайм. Мектеп менен үйүңүздүн аралыгы бир жагы менен 1 километрден ашуун аралыкта. Ошол аралыкты басып келгенче көбүнчө ошо окуучуларды болжогон иштерге көбүнчө пландасаңыз керек негизи, э? Район ичинде бизде баягы таймаштар болуп жатат, же болбосо көркөм окуу сынактар ар кайсылар өткөрүлөт да. Мына ошондо мен бир гана окуучумду алып барган күндөр болгон. Анан башка мугалимдер эмнеге башка бир эле окуучу алып келдиң, даярдыгың жок келдиңби дегенде, жок, ушул эле окуучу менен азыр местага жетишем дегем. Бирок жетиштим местага. Себеби дегенде ошол окуучум Манасты айтып биринчи орунда ээ болду. Көркөм окуудан биринчи орунга ээ болду. Жана ошондой эле өзү чыгарган ырды көркөм окуп айтып берип. Мына ошондо мен эмнегедир ошол баламды ошол жерге алып барып жатып, баламдын ийгилиги менен мен дагы бир кубанычка ээ болдум да. Мен дагы ошол балам менен кошо сүйүндүм десем жаңылышпайм. Сиздин эң алгачкы мугалимдик кесипке кадам шилтеп, эң алгач окуучуларга билим берген эң алгачкы сабагыңызды эстесек, аны окуучулар кандай кабыл алды эле, кандай өттү эле? Эми эң алгач мен башталгыч класстардан баштагам. Ошол учурда 2-нчи класстарга сабак бердим. Эми азыркыдай технология ал учурда жок болчу. Баардыгын тең көрсөтмө куралдарды кол менен жасап окуучуларга көрсөтөбүз да. Мына ошондо мугалим ошолун баардыгын тең баягы иш аракети ошол окуучунун астында көрүнөт да. Мына ошондуктан сүйлөгөн сөзүмөн өйдө баардыгын тең түн жамылып баягы балдарды уктатып коем, өзүмдүн балдарымдычы. Тамагын берип баарын уктатып койгонум аз келгенсип, түн ичинде дайындалам сабакка. Түнкү 10-11 туруп дайындалам дагы эртеңки сабакты кантип сүйлөйм. Ошонун баардыгына дайынданчумун да. Эми азыркы заманга салыштыра келсек, азыр технология өнүгүп өсүп атат, баардыгы даяр болуп атпайбы? Ал учурда болсо кол жазмалар менен баардыгы тең гуаш менен жасап алчубуз бүт баардыгын дегенчи. Окуу жайга тапшырган кезиңизде кетип калсак. Эми 11-нчи классты 93-жылы аяктадым. 93-94 жылдары. Мына ошондон кийин 95-жылы жогорку окуу жайга тапшырдым. Ал күндөр эми ар бир күндөр эсимде калат да, студенттик күндөр эсте калат дегендей эле. Ошондо контракт менен окуп калдым, бирок мен бюджетке өтпөй контракт менен окудум. Бир чети үй бүлөгө дагы жетишип, бир чети баягы окуумду да бүтүп, мына ошол эки жагын тең бирдей алып кете алдым да.
Анан бүгүнкү күндө окуучулардан тапшырманы талап кылган Назире эжебиз мектептик кезде кандай окуду болду экен? Эми мен өзүмдүн ар бир адамдын өзүнүн эмеси болот эмеспи? Бир инсаны ошону өйдө баалай билет. Ошол сыяктуу эле ушул жерде кыргыз тили жана адабият саанын мугалими Орозалиева Гүлкан эжебиз бар болчу. Мына ошол эженин сүйлөгөн сөзүн, анын баскан турганын баардыгын карап отуруп, мен ушул эжедей качан болом деп өзүмө эме алганымда, анан өз үстүндө класс жетекчи болушалы эжебиз. Ошол эжедей үлгүлүү ушундай мугалим болсом деген ошого жетишкенге аракет кылып эле атам деп ойлойм да. Бүгүнкү күндөгү окуучуларыңызга сабак берүүдөн тышкары көбүнчө кайсы сөздөрдү, кайсы бир кептерди устат катары айтып келесиз? Эми азыркы окуучулардын баардыгы тең, тескерисинче мугалимди окутат болуш керек азыркылардын баардыгы теңчи. Анан бирок ошондой болсо дагы сабак өтүп жатып турмуш менен байланыштырганга аракет жасайм. Себеби келечек ошол жаш муундардын колунда да. Ошол эле жерде окуп жатып силерден депутаттар чыгат, силерден ар кандай инсандар, кесиптин ээлери чыгат. Мына ошондуктан билимге ээ болгула, мындай болгула деп өзүмдүн билген нерсемдин баардыгын айтканга аракет жасайм. Кайрадан кесип тандоо мүмкүнчүлүк болсо кайрадан ушул кыргыз тили адабият сабагынан берген мугалимдик кесип тандайт белеңизчи, балким башка кесип деп эле? Мен өзүм мугалимдик кесипти эмес, дарыгер болсомбу дегем. Бирок баягы окуу ушул окуу жайга өткөндөн кийин ушул кесипти аркылап иштеп келе жатам. Эгерде кайрадан мага ушундай убакыт берип кое турган болсо, мен кайра эле мугалимдик кесипти тандамакмын. Дарыгер кесибим эмнеси менен сизге жакчы эле мисалы? Мугалимдик кесибинен айырмачылыгы эмне себептен сизге өзгөчө көрүнчү эле? Мен ойлочумун, баягы мугалим себеби дегенде эженинин окутуп жана айтып турганын баардыгын деген себеби, мен өзүмдүн ата энемдер да мугалим болгон да, алардын жазган ишин баарын көрүп ушундай татаал түйшүктүү жумуш экен депчи. Ал эми дарыгер болсо эле баягы өзүм тиш жулдургучту жакшы көрчүмүн да, мынтип деле бирөөнүн тишин жулуп коет го деп ойлогом да, эми анын деле түйшүгү болот да. Ар бир кесиптин өзүнүн түйшүгү болот да. Аны баягы жаш чагымда түшүнгөн жокмун. Бирок баягы мугалим болуп иштегенден кийин ошол түйшүктү тартып келе жатып, кандай оор экенин ошол башыман өткөрө алдым десем жаңылбайм. Мугалимдик кесипти аркалаган балдарыңызга сиздин сунуш болдубу же өздөрүнүн каалоосу менен тандадыбы? Эми азыркы күндө менин эки келиним мугалим болуп иштеп атат жана ошондой эле бир уулум өзүнүн баягы кесибине ылайыкко деп ойлойм өздөрү тандады. Мен эч ким эсине мындай эме кылган жерим жок. Мектепте окуучулар шоктук кылып баш ийбей же жаман иштерди кылганда же кечигип келген учурларда аларды жазалоо иретинде эмне кандай ыкмаларды колдонуп элеңиз? Балким айрым мугалимдер столду өйдө көтөргүзүп же сумкасын өйдө көтөргүзгөн учурлар эми балалык кезибизден өттү да. Эми ал мурунку балдарга кылынса кылынды, азыр бүгүнкү күндөгү балдарга андай кылынбайт. Себеби дегенде тескерисинче балдардын алдоо иретинде окутуш керек азыркы замандагы балдарды. Аларга кандай мамиле кылсаң, кайсыл ала кандай экени баягы билинет да мугалимге. Урматтуу эле көрүүчүлөр, бүгүнкү мугалим мөмөлдөрак көрсөтүүсүнүн каарманы Назира Кошалиежибиз менен кенен мугалимдик кесиптин аролугу, даңктуулугу аны менен катар эле түйшүгү туурасында азынолак кеп кылдык. Эмки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.